Урматтуу мусулман бир тууган, Хазіреті Умар бир күн келсе, сахабалардан бирөөсү отуруп алып, мынандай жаңы бир дуа кылып атыптыр. Караң, жаңы дуа, эсиңерде калсын. Хазіреті Умар келсе, бир сахаба мынтип дуа кылат: «Аллахумма жаални минал қалил». Не дейт? «Аллахумма жаални мин ибадикал қалил». Аллахым, мени аз бенделериңе кошкун дейт. Кудайым, мени аз бенделерден кыл, аздардын катарынан кыл. Хазіреті Умар таң калды дагы: «Э, бул жаңы дуаны кайдан таап алдың?» — деди. «Эй, Кудайым, мени аз бенделердин катарынан кыл», — деди. Хазіреті Умарға жанагы сахаба айтты: «Аллах Таала Куранда: „Ва қалилун мин ибадияш шакур“, Аллах бенде Куранда айткан, менин бенделерим азы шүгүр кылуучулар болот деген. Ошого мен шүгүр кылуучулардын, аздардын катарында болоюн», — деди. «Пенделеримдин арасынан шүгүр кылуучулары өтө аз санда», — деди. Хазіреті Умар ыйлады дагы: «Эй, Умар, сенден башка баардыгы Куранды терең түшүнөт, сен дагы Куранды түшүнбөпсүң», — деди. Эми, урматтуу мусулман бир тууган, мен айтайын деген нерсе: бүгүн бирөөгө насаат кылсаң да, «Эй, тараздан алдаба» десең, «Бирөөдүн акын жебе, бирөөдүн огородунан бир нерсе уурдаба» десең, «Э, муну баары эле жасап атат го» дейт да. «Эй, жаман сайтка кирбегин, ушак жазбагын» десе, «Көпчүлүк эле, баары эле кылып атат го» дейт. Аксарун нас, адамдардын көпчүлүгү жасайт, баары эле кылат дейт. Бирок, урматтуу мусулман, Курани Каримде көпчүлүк деген аятка көрсөк, аксарухум деген көпчүлүгү, алардын көптөрү деген, Куранда көпчүлүк, көпчүлүктөр деген мындай келет экен артынан: аксарухум валакин аксарун нас ла ю'минун. Бирок адамдардын көбү иман келтиришпейт. Аксарухум ла я'ламун. Көбү Алланын барлыгын билишпейт. Аксарухум ла яқилун. Көбү акылын иштетпейт. Аксарухум ла ю'минун. Көбү иманга келишпейт. Валакин аксарухум ла яшкурун. Бирок көпчүлүк Аллага шүгүр кылбайт. Ва аксарухум мушрикун. Көпчүлүгү Аллах Таалага шерик кошоттур. Жана валакин аксарухум яжхалун. Көбү жахил, надандыр. Ва аксарухум фасикун. Көбү дининде тайкы, дининде бек эмес. Ва аксарухум кафирун. Көпчүлүгү кафирлар. Ва аксарухум казибун. Көпчүлүгү жалганчылар. Факун мин, ошондой боло турган болсо, сен азчылыкка кошул. Азчылык кандай? Алла: «Ва қалилу мин ибадияш шакур», бенделеримдин азы шүгүр кылуучулар. Ва ма амана ма'а илля қалил. Алардын азы гана иманга келди. Суллату минал аввалин ва қалилу минал ахирин. Наим бейишине абалкы момундардан, сахабалардан, табиандар көптөрү киришет да, акыркылардан азы киришет дейт. Аллахым бизди ошо аздардын катарында кылсын, иманыбызда, исламда бекем кылсын. Амин. Аллахумма гфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар бирахматика я архамар.